Пенсионерлер өмүр жолунда экинчи рет англис тилинде ырларды жаттап жатышат. Алгачкы жолу алар окуучулук күндөрдө ушул көнүгүүлөрдү жасашкан. Алардын катарындагы айсалкын эне бөтөн тилде ырдоо карыларга кыйынчылык жаратып жатат дейт. Биринчи бардык сөздүн эле эмне деп аттык? I don't дегенден баштап эле. Эми кичине түзүп азыр айтып калдык. I don't coincide as is a glandes. I don't wish as is as a goodness. Ушундай эптеп айтып атабыз да. Баары бизде аталышындагы оңду ырларды. Аялзат фольклордук тобу эгемендүүлүктүн 25 жылдыгына карата Бишкекте өтүүчү концерттик программада 4 тилде ырдап чыгышат. Азыр анын үстүндө кызуу даярдык иштери жүрүп жатат. Музыкалык неме билимим жок. Анан аракет кылып үйрөнүп калдым ушул көкөрдө ойнойм. Эми караганда үйдө эле отуруп неберелерди баксаң болмок деген сөздөр болду. Аны чалым айтты. Анан кийин балдарым, ата эми, апам азыр эми ушул өз үчүн жашасын. Балдарды келиндер өздөрү багат деп балдар колдоду. Анан кийин чалымда түшүнүп калды окшойт. Анан өзү колдоп, анан репетицияларга кечигип калсам алып келет, кайра алып кетет. Тузактын октябрь айылындагы аялзат тобу мындан 7 жыл мурда жалаң пенсионер аялдардан куралган. Арасында эч биринин музыкалык билими жок болсо да, улуттук аспаптарда ойноо аларга оңой болгон жок. Кол ойноткон инструменттердин баарын өздөрү сатып алышкан. Булар ушу бардыгы музыкант болсо дагы ушу 7 жылдан бери аракет кылып, ушу даремети жеткенче мынабу унутулуп бара жаткан кыргызстан ушул инструменттери дейбизби, аспаптары дейбизби, ошолорду үйрөнүп калышты да. Жакында эле ушу маданиятта иштеген бир жигит айтат да, кемпирлердин баары эле ырдап көчөгө чыгып алды, булар чебире небире багып үйдө отурбайбы деген сөздү мага айтты да. Бирок мен ага аябай жоопту айттым. Кемпирдин да өзүнчө бир эмеси бар. Кемпир төрөлгөндө эле эмне бала сени багып, анан сенин балаң бакканга төрөлдү, өзү үчүн жашаш керек. Сен билбейсиң, сахнага чыкканда 2 саатта булар аябай өзүнчө бир бөлөк дүйнөгө келип калышат да, кол чапканда. Эми бул дагы жакшы да, ушу жашоодочу. Аялзат тобунда 13 аткаруучу жана бир аккордеончу бар. Райондук жана облустук масштабтагы майрамдык иш-чаралар эми буларсыз өтпөй калды. Баардык чакырууларга энилер өз каражатынын эсебинен барышат. Бул негизинен бирөө деле мындай болуп эле демөөрчү болуп чыккан адам деле жок да. Анан мен өзү деле мындай тартынчаак адамында эми карыганда үйдө эле отурушпай ырдап чыгып дебесин деп суранып да бир жерлерге барбайбыз. Бирок өзүбүз ошол бир жерлерге мындай мен кандай айтып, эмне кылып концерт менен чыгып турабыз. Анан бир аз ошо тыйын болот, аны чогултуп жол кире кылабыз. Ырчы аялдардын жаш курагы 55-тен 71-ге чейин. Ар бири өз өзүнчө кыргыздын улуттук музыкалык аспаптарын ойношот. Алар үчүн мамлекеттин сыйлыгынан элдин берген сыймыгы бийик. Булардын эми бардыгы мындай карылыгы жетсе дагы, бирок ыр жагынан ошол анча мынча азыркы муун, келечектеги муундагы ырдап чыгып аткан ырчылардан 10 эсе бийик десем жаңылбайм да. Булар ошондой элдик ырлардагы өзүнүн угунду аткарышат. Айылдан чыккан элдик таланттардын өз алдынча имараты жок. Ар жерде көчүп конуп даярдык иштерин жүргүзүшөт. Жайкы салуудан пайдаланып, азыр аймактагы эски китепканалардын имаратында чыгармачылык иштери менен алек болушууда.